Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, Барпы Гиссар ютуб баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, жалпы эле бизди дүйнөнүн бул мушунан көрүп жаткан мекендештер, достор, сиздерге сатууга чыгып жаткан мыкты деңгээлде таза кандуу гисар породасындагы сол койлор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалымат аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, булардын баары жаш экен, алды тиш бузелектери дагы бар экен, эки тиш арасында бир гана төрт тиш солуктар бар экен. Булардын саны жети баш экен, үч башы тиш бузелек дейт, калганы тиш бузуптур, бир башы төрт тишке өткөн солук. Мына ушундай солуктар. Достор, эгерде бул солуктар сиздерге жаккан болсо, лайк кнопкасын баса кетиңиздер. Эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсыздар, лайкты аябай эле баса бериңиздер, достор менен поделиться кылып бөлүшүп кетебиз жана биздин каналга катталып кетебиз. Достор, булардын баалары 25 000 сомдон аз маз кеми бар дейт. Мына ушундай жакшы солуктар. Эгерде бул солуктар сиздерге жаккан болсо, шашылыңыздар. Бир кора кылып алып коем деген агаларыбыз болсо, жаңы кой баштап аткандар, куйрук жактарын да бир аз көргөзө кетсек. Таза гисар солуктар, мына жүндөрү да жылтырап турат. Достор, бул солуктардын адреси: Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылында турат. Кыргызстандын любой жагына доставка уюштуруп беребиз дейт. Шашылыңыздар, ушундай болгон жаш солуктар жана токтулар десек болот.